Қазақстанда жыл башынан бери атамекендик фармацевтикалык өнүмдөрдү өндүрүү көлөмү 18%-га өстү. Быйыл мамлекет жергиликтүү өндүрүүчүлөрдү колдоо боюнча 47 узак мөөнөттүү келишим түздү. Бул иш келерки жылы дагы улантылып, аталган түрдөгү 79 келишим түзүлөт. Натыйжада өндүрүлгөн препараттардын көлөмүн 3 эсеге көбөйтүү пландаштырылууда. Ошол эле учурда өлкөдө дары-дармектердин шайкештигин талдоочу 3 лаборатория бар экендигин белгилей кетүү керек. Ал эми аларды ачык пайдалануу үчүн ушул жылдан баштап социалдык капчык аркылуу электрондук түрдө берүү боюнча пилоттук долбоор ишке кошулду. Учурда ар бир 4-чү рецепт ушул кызмат аркылуу ишке ашырылууда. Ошондой эле жакында эле бүткүл өлкө боюнча дары-дармек каражаттарын маркалоо жана көзөмөлдөө системасы киргизилди. Ошентип 68 миллиондон ашык дары-дармектерди таңгактоо белгиленди. Бүгүнкү күндө алардын 28,5 миллиону жүгүртүүгө чыкты. Ерекше талабы бар арнайы инвестициялык келисимшарттар. Жорда дәрілік заттарды таңбалау мен қадағалауды енгізу. Жакында дары-дармек каражаттарын маркалоо жана көзөмөлдөө иштери аяктады. Ал штрих-коддун жардамы менен дары-дармектин өндүрүүчүдөн бейтапка чейинки кыймылын көзөмөлдөөгө мүмкүндүк берди. Мурда жеткирүү үчүн жырын көзөмөлдөй алган жокпуз. Дарыканаларга контрафакттык жана сапатсыз препараттардын түшүү коркунучу болгон. Эми биз ооруканаларда жана клиникаларда дары-дармектердин кыймылын эркин көрүп отурабыз. Бул акысыз дары-дармектердин мыйзамсыз жүгүртүлүшүнө жол бербейт. Башкача айтканда, бул маселеде тартип орнотулду. Яғни осы мәселеде тәртіп орнатылды.